Ассаламу алейкум, жамаат! Баткен областына караштуу Лейлек район, Сүлүктүү шаарында, ушундай Макай айылында жаштар чогулуп, магазинде ушундай спиртной саткандардан акча менен сатып алып, экинчи алар сатпайбыз деп, аларга дуба берип, ушинтип таштап атабыз. Кимдер муну видеону көрүп аткан болсо, үлгү алып, ушуларды токтотуп, бул аракты, пайгамбар саллаллаху айткан: «Арак — күнөөнүн тамыры» деген, күнөөнүн энеси арак болот деген. Арактын айынан канча үй бүлө ажырашат, канча балдар жетим калат. Ошого ушул нерселерди пайгамбарыбыз айтат: «Жаман ишти көрсөңөр, колуңар менен кайтаргыла, жок дегенде тилиңер менен кайтаргыла, болбосо жүрөктөн жаман көргүлө» деп. Ошо магазинде саткандар бизди туура түшүнүп, ушуларды биз токтото албай жүрөт элек, мына токтотобуз деп, алар дагы ниеттери туура экен, экинчи сатпайбыз деп убадаларын беришти. Иншалла, Алла Таалам күбө. Мына ушинтип арактарды, атың өчкүр, аракты, жаман аттуу, баардыгына зыян берген нерселерди ушинтип токтотуп атабыз. Аллах Таалам ушул кылган иштерибизди, ушул жаштардын кылган амалдарынан ыраазы болуп, арак ичкендерге, арак саткандарга Алла хидаят берип, сатылбай калышыга Алла мүмкүнчүлүк берсин. Болду, өчүрөйүнбү? Ташасыңбы? Пауза.